Бекеринен Садыр Жапаров айткан жок да, Кумтордун алтыны калбай калып, ага көңүлү бурбай эле болуп туруп, ушуга чейин булутташтырдык деп айтып келе атпадыбы. Азыр 7-тобко өтүп кетти. Демек, ал сигнал, бирөө сигнал бергендей болуп көрүнүп атат да: «Эй, аны ташта, биякта 7-топ бизге керек», — дегендей. Буга ишенбейин дейсиң, бул сөзгө ушак деп ойлойн дейсиң, бирок ушуга келатат да. Ушул маселе ашыкка жөн эле ор коюп чыгып калып атат да. А жетим тоо, мындай ойлоп келсек, Кыргызстандын келечегин, мамлекет катары келечегин чече турган эң чоң байлыктын бири да. Буга даже СССР убагында чоң Уралдыкка тийип, бул запас, келечектеги запас деп тийген эмес да. СССРдин келечектеги запасы деп тийген эмес. А азыр болсо айтып атат: «Жок, чекесинен берип эле миллиард долларду ала беребиз», — деп айтып атат эле. Андай болбойт. Лицензияны бербеди кытайлыктарга. Жетим тоонун баарына берди, чекесинен эмес, баарына берди, лицензияны баарына алды. Кудайга шүгүр, дагы сотко берип, кичине чоюлуп, алар кире элек. Бирок соттон уттуруп атат да. Сот, биздин соттор дагы жанагындай кытайлыктарга берип койгонго чечим кабыл алып атышпайбы, утуп атышпайбы алар сотту. Биздин соттор дагы сатылып атпайбы. Бийлигибиз сатылса, соттор сатылса, ошолду кыргыз эмне кылат? Өзүнүн байлыгынан айрылып атса, эмне болот? Алар, ал мамлекеттин ишканалары кирчү болсо, уже чыга албайт. Аны чыгарам дечү болсо, согуш башталып кетиши мүмкүн. Кытайлыктар эч качан өзүнүн жанагы ишмерлигине бирөөгө кол чалчу болсо, керек болсо, армиясын киргизип коет. Эмне үчүн дегенде, бул уже мамлекеттик кызыкчылык. Алар киргенден кийин уже чыкпай каласың, болду. Миң революция жасасаң да чыкпайт. Бул коопсуздук маселе да. Баарыбыз көрүп турабыз, азыр көз арткан жетим тоо. Россияныкы болчу болсо, башка саясат. Кошмо Штаттардыкы болчу болсо, мына Карабахты башташты, тиги Молдавияны өзүнүн кишисин коюшту, Украинада өзүнүн кишисин коюшту. Алар эми бияка дагы көз салып атат. Орто Азиядан дагы бир биз өзүбүз каалаган саясат өткөрөлү деп. Ушундай үч чоң мамлекет ушинтип карап, өзүнүн кызыкчылыгын иштеп атканда, саясатчылар мамлекетин ойлобой, ошо бир тарапка өтүп кетейин деген ой саясатын жасап атса, кыргыз элибиз каяка барат? Ошондуктан бир кызык ситуация болуп калды да. 10-январда Кыргызстандын тагдырын элибиздин колунда болуп калды. Эл кимге добуш берсе, ошо келечектеги Кыргызстандын келечеги. Туура эмес чечим кабыл алып калчу болсо, туура эмес президент шайланып калчу болсо, анда элибиз капа болбошубуз керек. Мамлекетибизди жоготуп ийебизби, эгемендүүлүгүбүздү жоготобузбу? Ага ким күнөөлүү болот? Ошо добуш берип аткан шайлоочулардын күнөөсү болот, саясатчылар эмес. Кээ бирлер айтып атпайбы: «Ой, тиги Садыр Жапаров жаман экен, тиги жаман экен, бул жаман экен». Ошолорду шайлап аткан адамдар, күнөө шайлоочуларда болот онунда. Алар болсо, жанагы талапкерлер өзүнүн кызыкчылыгын, өзүнүн программасын айтып чыгып атат. Ошолорго баа бере турган, айткан сөзүнө эмес, кылган ишине, мурдагы кылган ишине баа берип туруп, тиги элибиз добуш берчү болсо, ошондо мамлекетибиздин жашап аткан өзүңдүн баларыңдын, неберелериңдин келечектеги, вообще кыргыз элинин келечегин чече турган добуш болуп атат.